Ошентип сүйлөп койгонуңуз үчүн ыйлай бересизби? Эми билбейм да, силер мени эмне кыласыңар, балам. Жок, ошентип сүйлөбөш керек эле да, ошон үчүн, туурабы? Ошондо туура айтып атасың, мен тил берген жаман да. Кыргыз, өзбек кылып бөлүп атасыз да ошол жерде, аке, ошон үчүн согуш чыгып кетиши мүмкүн. Чыгарбай, мен өзбектер шайла келет деп койдум да, ушуга айтып атпайм. Зачем вам? Мен базарда жүрөт элем, анан бир маршрутка отуруп чыгып барыптым да, ой, черт. Президенттерди көрөйлү дептим да, тирүү көрөйлү дептим да. Путудан өпүп беремен деп. А дедим, туура, энди жыргализм куруп берем деп атат да. Чаленто тең. Мен президент болгондо жыргализм куруп берем, баардыгыңар эки эсе жакшы жашайсыңар деп атат. Мошенник он.